Бишкек мэриясынын Санариптик технологиялар борбору муниципалдык ишканасы Тулпар карталарын оңой жана тез сатып ала турган соода түйүндөрүнүн даректери камтылган онлайн картаны иштеп чыкты. Мэриянын маалыматы боюнча, карта «Менин шаарым» мобилдик тиркемесине жеткиликтүү. Картаны колдонуу үчүн сиз «Менин шаарым» мобилдик тиркемесин ачуу, «Транспорт» кошумча барагына өтүңүз. Жогорку оң бурчтагы тулпар белгисин басыңыз. Эскерте кетсек, 20-августтан тарта Бишкек шаарындагы муниципалдык автобустарда жана троллейбустарда накталай эмес төлөмдөр гана иштеп жатат. Жүргүнчүлөрдүн ыңгайлуулугу үчүн накталай эмес төлөмдөрдүн кеңири тандоосу сунушталат. Муниципалдык транспортто жүрүүдө сиз жол акысын төмөнкү жолдор менен төлөй аласыз. Үч категориядагы Тулпар транспорттук карталары: стандарттык, мектептик жана жеңилдетилген. Кыргызстандын баардык банктарынын Виза жана Элкарт контактсыз карталары, виртуалдуу NFC картасы, Тулпар жана Баланс тиркемесинде QR сканерлөө, Тулпар тиркемесинде транспорттук кодду киргизүү менен.